Сөзүн өрүн барктап сөз баккан кыргыз элине бир канча жылдан бери талантын тартуулап келе жаткан куутул жигиттерден түзүлгөн топ бар. Алар жоролор тобу. Анын курамында Жылдызбек, Алтынбек, Эсенбек жана Мирлан деген ысымдарды кезиктиребиз. Эмне билерсиз деп билебиз? Бир эле бийлөө калган дүт жарам. Мен сенин алдана кеөтөм болсо коркпойт деп отурмун, бийлөө айтып. Эй, кеөтө ашпай сүйлөчөй. Мен сенин кеөтөм болсо чай. Жатаканага келмөксүң, вообще көчөгө чыкпайт. Бул топтун жигиттери куудулдук өнөр менен гана алектенбестен ырчылык адыктап келишет. Кызыл өрүктөп обон созгон Мирлан Баеков буга мисал. Кудай буйруса жакында топтун башка жигиттери да эл алдына ырдап чыгабыз дешкен жоролор тобу менен кенен маек курган элек. Негизи эле ушул жоролор тобу кандайча түзүлүп калган, жоролор деп аталып калышынын себеби эмнеде? Мына ушул туурасында бир аз айтып өтсөңүз. Жоролор деген бул негизи достор деген эле темада мааниси ушундай эле чечилет. Анан ушул жоролордо төрт жигит, төртөөбүз тең доспуз. Төртөөбүз бир жылда төрөлгөн жигиттерибиз. Анан ошо баягы жоролордун жоруктары деп концерт коюп жүрөбүз. Ошо мындай жоролор деген кулакка да жагымдуу. Анан ушуну мен сунуш киргизгем, жоролор деп түсөлү деп ошол аттууларды туура көрүш. Анан жоролор деген куудулдар тобу түзүлгөнбүз. Анан Мирлан Баеков деген бир жоробуз ырчы, солист жоролорунун. Анан үчөөбүз ошо куудулдукту аркалап жүрөбүз. Мен Таластан болом. Төртөөбүз тең ошо 82 жылкы жигитте ит жылында төрөлгөн иттерибиз. Анан Эсенбек Кадыршайып деген, Кыдыршайып деген жигит бар Токтоолдан, адагы. Театрда бүткөн, актерский билими бар. Кызыл Уран деген айылдан куудул жигит. Мирлан Баеков ырчы, таанып эл билип калды. Ага Токтоолдан, Торкенттен. Мен Токтоол районунун Толук деген айылы бар, өзүнчө тоонун арасында кышында 2 ай 3 ай өзүнчө автономия алып жашайбыз. Ошол жактан болом. Топтун баарыбыз тең үй бүлөлүбүз. Эсенбек, Жылдызбек үчөөбүздүн 2 балдарыбыз бар. Мирланды болсо өткөн 2012 жылы үйлөндүрдүк. Кудай буйруса ада наристе күтүп жүрөт. Алтынбек мырза, мына ошол топтун курамында 2007 жылдан бери бирге иштеп келеткенсиздер. Топтун курамында кандай кызматты аркалайсыз? Мен топтун курамында биринчиден куудул катары, аткаруучу катары, анан экинчиден сатира жагында дагы ошо топто сатира жазган жагынан мен алектенем, ошо жагы мага жүктөлгөн да. Ошону жазып келип, программаны жазып келип, түзүп келип, иреттештирип ошол жагын мага жүктөлгөн. Ошол иштерди мен кылам. Азыркы сөз менен айтканда биздин формат комедия спектакльдин эле үзүндүсү, бир бөлүгү, 1/3 бөлүгү же 1/4 бөлүгү деп койсок болот да. Аткаруу чеберчиликке көп басым коебуз. Ошону менен бирге баягы улуу куудулдардан алган тажрыйба менен мындай курч сөздөрдү, куйкум сөздөрдү дагы кошо алып кеткенге. Элдин талабы боюнча, элдин кызыкчылыгы боюнча сатираны жаңыртып турган жакшы. Жаңыртып турганга жетпейт да. Улам элге жаңы жаңылык берип турсаң жакшы болот. Өзүбүзгө да жакшы болот. Бирок тилекке каршы кээде концерт койгон ырчылар же башка бир куудулдар болсо бизден суранып калышат да, мынул сатираңарды ойноп берсеңер жакшы болот эле, биздин концертке ылайык болуп атат деп. Анан биз айла жоктон ошо башкы каармандын суроосу боюнча ойноп калып, анан кээде биз элдерден ушу эскисин кайталай берет деген сын пикир угуп калабыз да кээде. Топтун курамындагы Мирлан Баековдун аткаруусундагы Кызыл Өрүк аталышындагы ыр калктын калың катмарына кеңири тарап 2010 жылы Супер Инфонун тандоосу боюнча жылдын супер ыры деп аталган эле. Көптөн бери бул ырдын тегерегинде бир канча талаш маселе жаралып келет. Ал эми Мирлан Алыкулов ырдын автору менмин деп патенттеп алганга да жетишти окшойт. Ал эле эмес, Кызыл Өрүктүн добушу казак боордошторубуздун да жүрөгүнө түнөк таап, мына ушул ырдын тегерегиндеги талкууга топтун курамындагы Жылдызбек Абдыраим жана Мирлан Баеков да барып катышып келишкен. Бул Акылбек бул анын багындашты, Акылбектин жагдайын булан жасады. Сондуктан азыр биз олай айтайык, булай айтайык, газетке жазайык, сухбат бергенде айтып өтөйүк. Бирок халык Акылбекте сураныс азыр сумдук Акылбекке. Мына бир күн Алматыда болмойт Акылбек. Бүгүн Жаркентте ме, эртең Атырауда. Кызыл Өрүктүн тегерегине ушул азыр Алматыга ушул 2 жумада 2 жол келдик. Өткөндө да башка телевидение келгенбиз. Бул ыр негизи элге алынып туруп ошон үчүн талкуу болуп атат да, туурабы?
Ошон үчүн Акылбекке дагы кызыл өрүктөр даган бала, кызыл өрүктү чыгарган Кыргызстандагы музыкасын чыгарган балага дагы баарына рахмат айтышыбыз керек. Кыргыз казакка жаккандар болду. Болду, кызыл өрүк жакшы. Ой, баракелде. Казакстандын улуттук тел арнасы бар экен. Тел арна деген улуттук, анан ошого бир бардык. Анан кийинкисинде хабарга бардык. Айтууга оңой, бар эсимде деген эки передачага барып келдим. Мен жана Мирлан Баеков урчу. Азыр Казакстанда ошо кыргыздар мырлар ырдалып атат, ошол тууралуу сөз болду. Анан силерди кандай кабыл аласыңар, биздин ырдаганыбызды? Силерде бирисин ырлар ырдалабы деген суроолор болду. Анан эми ырды чыгаргандан кийин эл ырдасын дейсиңер, туурабы? Анан бардык айттык, ошо талкуу болуп казак кыргыздын ортосунда ырлар эми бизде ырда чек ара жок экен да. Жакшы болсо ырдай берсин. Биз деле ырдашып атабыз алар деле. Ошол мындай сүйлөшүп, ошол боюнча передачага барып келдик. Жакшы кабыл алышты. Жана ырдаган бала, кызыл өрүктү ырдаган балага тозолуп, сыйлап, узатып ыраазычылыгын билдирди. Бизге дагы ырларды сунушташты, ушундай ырларды. Мен да бир эки ыр тамашалап уруп беришти. Ушундай кыргызчалап ырдап, жана бир куудулдар тобу менен да байланышып келдик. Кудай буюрса көктөмдө деп коет экен, май айында ошол жака жоролорду чакырып атат. Ошо бир театр менен концерт коебуз Алматыга. Чыгармачылык байланышта мындай эшиктерсе деле мындай эме талаш маселе болгон жок. Ал талкууда мына ошол сиздердин топтун курамындагы Мирлан Баековдун аткаруусундагы кызыл өрүк ыры дагы талкууланды. Негизи бул ырдын автору ким? Оону жазган. Бирок негизи бул ырды 2002 жылы чыгарып, бул ырды биринчи жолу уккан да, мына Алтынбек мен Мирлан бар, ошо Россияда жүрүп Мирлан ырдап берген да. Мен күлгөм бул ырды угалы. Ушундайдыр болобу? Токтоолдун ырларындай, Ырысбайдын күйлөрүндөй кызыл өрүк кызыл. Токтоолу менен Ырысбайдын кызыл өрүкү кандай дешеси бар? Деп күлүп анан оону да мындай болчу, анан Мирлан шаңдуу кылып ырдап, бала баккандыкы эмес, тапкандыкы эмес, баккандыкы деп коет. Анан мен жаздырып, биз жаздырып анан Мирлан ырдап, аранжировка жасатып, кайрыктар да өзгөргөн негизичи. Анан мен угускам ал балага, Мирланга делечи, ал кулукка. Момундай кылып жаздык, сөзүн момундай кылып котордум, кызыл өрүккө байланыштырдым. Угукөр, момундай кылып аранжировка жасаттык, шаңдуу кылдык, ал мындай медиа кирди. Деп угуссам аябай ыраазы болгон магачы. Жолугуп алып ыраазы болуп, сонун кылыпсыңар деп батасын берген, анан баягы пендебиз да. Анан ыр жакшы чыккандан кийин баягы кызыл өрүк бир жылдары 2010 жылы чыкты го катуу, ошондо дагы бир сыйра салап жүрдү. Анан эми казактар ырдаганда да кичине эметти да. Анан Мирлан деле билбейм эми баягы курайка бата жүрбөйт. Негизи экөөнүн ортосунда кандай келишим бар, Мирлан деле тиги Мирландын бир ыраазычылыгын алып коюш керек. Анан казактарга $500 сатылды деген болгон жок. Ал казактар сатып ала турган болсо $500 бербей эле, чоң акчага эле сатып албаса мындай сатпайбыз дедик, ырдай бергиле деп телевидениеден деле ошондой сөз болду. Анда бизден деле ырдалып аткан казактардын ырларын төлөп берели акчасын. Анда сатылып алган тиги болгон жок аны. Бул ырдын тексти башкача болчу, анан мен жазып ошо биз Мирлан ырдаган вариант менен казактар ырдап, анан Ринат Заитов деген Төкмакын айтыш керек акын, Төкмакын бала которуптур казакчасын. Анан ошо өздөрүнүн акындарына чоң чоң акындар келди, улуу улуу агалар. Аларга ошо казакча варианты жаккан жок, ошол жерден деле телевидениеден деле айтылды да. Ринат Заид которгон, бул которгон эмес, бул жакшы которгон эмес бул ырды. Анан кыргызчасын окуп бердим мен, кыргызчасын. Бул ырды ушул бойдон которсо болмок, бул ырды башка туура эмес которуп койгон деп эмесине өздөрүнүн которгон акынына эме болушту. Туура эмес которулуп калыптыр, кызыл өрүк кыргызча варианты жакшы жеткиликтүү экен, эмнеге кызыл өрүк кызыл өрүк деп аягында айтылбай калган казакта депчи. Бизди үчүнчү куплетинде барго, кызыл өрүк азап болдун, кызык сүйүү баштап койдун, кыздын атын сурай албай кызыл өрүк атап койдун деген. Ошол кызыл өрүктү эмнеге атаган, биякта бизде айтылган эмес деп. Которуп ырдасаңар ошол түп нускасы Муспай ырдагыла деген сөздөр болду да. Жалпы эл сиздерди куудул катары таанышат, анан азырдагы бир өнөрүңүздөрдү көрсөтүп берип кетсеңиздер. Мен бир эки белгилүү саясатчыны туурап коеюн. Биздин саясатчылардын эң куудулу, бизге жакыныраагы
Нурлан Мотив. Ошондон баштасам туура болот болуш керек. Рахмат. Ошо жазага калып мени конокко чакырып койгонуңарга. Бирок быйыл Насрина жок болот анча. Бир эме болуп кетти жаман жагдай. Анан экинчиси кыштын күнү күн жылып көмүр өтпөй Насрина жок болот да. Бирок жоролордун балдары мен атайын быйыл 2 тоннадан көмүр берип атам. Ошолор жаштагы бала чагаларды жүтпөй алып чыккылар кыштан. Эгер көмүргө түгөтүп алып кайрамага келип жеңетсиңер, тумшукка жеңсиңер менен. Рахмат. Дастан Сары болуп да. Жер менен айдын галактикасы экөө бир келип калганда тогоон болот дагы температура минустап кетип көмүрдүн баасы 6000 сомго чыгып кетет. Ал эми мен былтыр жаз эрте келет дегенде туура эмес болуп калды деп аткандарга жооп кылып айтып коеюн. Быйыл андан да эрте келет. Рахмат. Таланттуу маектештерим өткөн жылдагы ишмердүүлүгү жана келечектеги пландары туурасында ой бөлүшүп өтүштү. 2012 жыл Кудайга шүгүр биз үчүн жакшы эле жыл болду, жакшы жыл болду да. Жоготкон жокпуз, таптык да. Жылдызбек менен Эсенбек экөө балалуу болушту, кыздуу болушту бирөөсү. Мирлан үйлөндү дегендей, анан чыгармачылык жакта дагы көп байланыштар, көп тармактар менен катташтар болду, өсүштөр болду. Кудай буюрса, ошол быйыл жакшы концерт берели деп даярданып, мына жаздан баштап даярданып, бир жакшы концерт коебуз. Пландарыбыз ошол, анан Кудай буюрса жана айтып кеттим, сөзсүз кылып. Биз да өзү ошо Казакстандан бир режиссер мен дискимди алып барган элем. Ошол бир 3-4 передачага режиссер экен, Нурболот деген ага казак ага. Ошол көрүп биздин сатираларыбызды көрүп, Казакстанга дагы бир театр менен сүйлөшүп, ошо жолуктурду. Мен баян жолуккан элем. Казак кыргыз тамашасын бияка борончойкелер койду го, ошол сыяктуу болуп. Алардын өздөрүнүн идеясы болду, бизди көрүп. Ошол жака майда концерт коебуз чогуу. Кудай буюрса. Анан ошол эми эмгектенип жаңы сатираларды, жаңы күлкүлөрдү, жаңырларды алып чыгалы деп ойлоп атабыз. Иштеген киши эле жеңет, ошо аракет кылып быйыл 2013 жылы Кудай буюрса чыгармачылыкка жакшы киришели деп турабыз. Сөз соңунда жоролор тобуна ийгилик каалап узап кеттик.